Актуалдуу маселеге айланып кеткен аудио тасма боюнча өз пикиримди айтайын. Мен ошол күнү Кой Ташка барганымды, Бабановго телефон чалганымды кимде ким далилдеп берсе, мен ал кишинин сураганын берем. Азыркыдай техниканын заманында мени Трамп менен деле, Путин менен да сүйлөштүрүп койсо боло берет. Мен айрым атайын кызматтын адамдарынан айырмаланып, мен көпчүлүк журналистикада иштеген кишимин. Шантаж менен монтаждын айырмасын мен абдан жакшы билем. Андыктан эмне таркатса дагы, бул карандай калп. Мен телефондо сүйлөгөн сөзүмдү телевизордон деле сүйлөйм. Мен жашыра турган эч нерсе жок. Мен ар дайым ачык айтып келгенмин, андыктан азыр да ачык айта алам: Бабанов менен мен сүйлөшкөн эмесмин, Кой Ташка барган эмесмин. Бабановдун телефонун мен билбейм дагы номурун. Бул биринчи. Экинчи сурооң: Садыр Жапаровдун түрмөдөн чыгышына сиздин дагы тиешеңиз бар экен. Жок, ал мындай эмес. Мүмкүн, ошол ыңкылапка же болбосо 5-октябрдагы биз митингге чыксак, ал киши бүгүн чыгат беле деген жагынан айтып атса керек. Ал жагынан андай боло турган болсо, кыйыр түрдө тиешем бар болуп калат. А бирок 5-октябрдан 6-октябрга түнү түнкү саат 2-3төрдө таластык Таш Чайнар иним, мен бир топ дружинниктер менен жүргөм, Москва Совет көчөлөрүнүн кесилишинен мага жолугуп, ошолордун көзүнчө обочураак алып кетип, анан айтты мага: «Рыскелди байке, тез арада сегиз машина, бус табып бериңиз, мен балдарды алып барып, азыр түрмөдөн, абактан Садыр Жапаровду бошотуп келем», — деди. Эми ал ошо тасмага деле тартышкан, көрүшкөн күбөлөр деле бар. Мен айттым: «Жок, мен мындай мыйзамсыз жолго бара албайм, андай менде мүмкүнчүлүк жок. Мен сегиз машина балдарды ошол жака алып барып туруп, немеге сала албайм, кооптуу жагдайга», — деп туруп, сылык сыпа жооп берген болчумун. Ал эми үчүнчү суроо легитимдүүлүк жөнүндө болуп атпайбы. Легитимдүүлүк жөнүндө айта турган болсом, мындай да: де факто бүгүн Садыр Жапаров премьер, де юре ал премьер эмес. Мен көпчүлүк коалициянын мүчөсү катары айтып коеюн, азыр премьерлик кызматка бир гана көпчүлүк коалициясы сунуштай алат, анткени коалициянын өзүнүн келишими бар. Ушул төрт фракциянын бирөөнө сунушталыш керек. Бул СДПК, Республика, Кыргызстан, анан Бир бол партиялардан. Мен алардын фракцияларынын жыйынын көргөн жокмун, мени көпчүлүк коалицияга чакырышкан жок. Ал эми эки азчылык бар, бул Ата Мекен жана Өнүгүү партиялары. Алар деле талапкерлигин жылдырганын мен көрө элекмин. Эми ошол жыйынга катышкан, Достуктагы, Ала Арча резиденциясына катышкан депутаттар, менин кесиптештерим баардыгы жапжашынакай билет кворум болгонун, болбогонун, токтомдун бар жок экенин, мыйзам бузулганын. Кворум болгон күндө дагы фракциянын чечими болуш керек, көпчүлүк коалициянын корутундусу болуш керек, комитеттин корутундусу, жалпы палатанын жыйынын, добуш берүүнүн жыйынтыкталып, токтому болуш керек, анан президенттин жарлыгы болуш керек. Мындайда биз укуктук талаага кайтып келишибиз керек. Бул баары бир деле көпкө уланат, көпкө узарат. Мен ким премьер болом десе, Жапаров болом дейби, Бабанов болом дейби, мен каршы эмесмин. Азыркы кырдаалда жоопкерчиликти ала турган кишиге биз бали рахмат деш керек, анткени эң оңой эмес кырдаалда баратат. Мындайда мен азыркы учурда президент Сооронбай Жээнбеков менен Жогорку Кеңеш экөө тең легитимдүү орган. Президент азыр баардыгын укуктук талаага чакырыш керек, президент жоопкерчиликти мойнуна алыш керек. Жогорку Кеңеш жоопкерчиликти мойнуна албай атат, кезексиз сессияга толук кандуу катышпай атат, эки гана кишинин кызыкчылыгын эки топ колдоп атат. Мындайда президент өзү кайрылып, кезек сессияга чакырып, кайсы бир талапкерге токтолушу керек. Азыр президент өзүнүн милдеттерин аркалаш керек, ал кетпеш керек. Ал баардыгын укуктук талаага салып коюп, анан кийин арызын жазып берип кетсе болот. Азыр президент кетпеш керек, анткени башаламандык өкүм сүрүп турат. Парламенттин легитимдүүлүгү жөнүндө дагы сөз пайда болуп калды, спикердин легитимдүүлүгү жөнүндө сөз пайда болуп калып атат. Ошондуктан мындайда укуктук талаага келмейин биз баары бир бул туңгуюктан чыга албайбыз. Кеп кайсы бир экс спикердин, кайсы бир саясатчынын премьерди тааныган, тааныбаганда эмес, кеп биздин кошуна мамлекеттердин, Орусиянын, батыш мамлекеттердин, Кытайдын, Американын, Туркия сыяктуу чоң мамлекеттердин биздеги бийликти тааныган, тааныбаганда. Азырынча биздеги бийликти эч ким тааный элек. Хаоска кетип баратсыңар десе, бирөөлөр болсо бандиттик топтор аралашып кетти деген сыпаттамаларын берип атат. Андыктан баары бир биз укуктук талаага киришибиз керек.